Сурмаш Курманбекованын ортончу баласы Арзыматтын көзү 6 жашында катаракта болуп ооруп, көрүүсү начарлай баштаган. Уулун дарылатуу үчүн карманоз жолдошу экөө 5 баласын алып, 4 жыл мурун казармандан Бишкекке көчүп келишкен. Уулунун көзүнүн дарылануусуна 60 миң сом керек экенин уккан ата-эне ар түрдүү жумуштарда иштеп, бирок чамасы жетпей калган. Убакыттын өтүшү менен Арзыматтын 2 көзүнүн көрүүсү начарлап кеткен. Какаганга муштаган болуп, талма оорусу да бар. Эс үчүн жоготуп кулай берет. Бул негизи кум койноп көзүнүн кум кирген деп айтышкан мага. Бала деген любой бала кум койнойт да, мисалы үчүнчү. Мындай кандай десем, кум койнойт. Кээ балдарды сайттан деле көрүп атпайсың. Анан бул башына салып ойночу да, кумду мүтүп ойночу. Анан ошол кезде мен да кайнатамды карачумун. Жаңы төрөп, могу кызымды төрөп жаңы келген ошол кезде. Анан өзүм да ошол кезде операция болгон. Операция болуп, муну төрөгөндөн кийин эле бул баспай калды. Эки бутунан. Мен да ошол кезде больницага жатып, бир ай жатып, өзүм да больницада болдум. Биз оору менен эле алыш келип атабыз, ошол жака чейин элечи. Анан азыр Кудайга шүгүр, кичине базып, өзүн эме кылып, эметип калды да булчу. Баласынын ден соолугун ойлогон атасы Аскарбек ар түрдүү жумуштарда иштеп жүрүп катуу ооруга чалдыккан. Ичегисинде залалдуу шишик бар деген диагноз менен 6 ай мурун операция жасалган. Бирок ден соолугу жакшырбай эле тескерисинче начарлап кеткен. Учурда анын акыбалы оор бойдон калууда. Төшөктөн тура албайт. Дайым бир адамдын көзөмөлүндө болуп туруусу шарт. Айылдан келгенден баштап эле ооруй баштады да. Адышка сыяктуу эле жүрө берди. А көрсө жүрөгүндө да бар экен да. Адышка деп жүрө берди, жүрө берди. Анан баягы организм ар кимге кошулганда бирдей болуп калат экен да, карапсаңыз билинбейт экен да булчу. Ушул акыбалга келгенде мен да таң калам. Ушул жолдошум оорубайбызбы, маңдайыбызда ошо балдар маңдайында турса бизге деле жакшы болмок. Өзү иштечү, баары нерсени ошол кылчу. Келгенде деле ушуга акча тыйын таап келип, ушуга ушуну эмтип алалы деп жүрүп, жүрөк оорулуу болду үч жолдошум дагы. Бир топ акыбалга келди, акыры жүрүп ушинтип жүрүп мына больницага жатып калды. Эми ал ушул тапта турат балдарын. Мондайында болсо андан бетер жакшы. Чынында эле ошол көп, бизди көп карачу ошол. Чынында эле айла жок. Бул балам деле окуусунан деле окуйм дейт бул деле. Ошого биз деле окусак деле жакшы болмок. Учурда каарманыбыз балдары менен Арча Бешик конушунда Батирде жашоодо. Анын акысы айына 6000 сомду түзөт. Айрым учурда жегенге, жакканга отун да жок болуп калат экен. Мындан улам балдар бат-баттан сыркоолуп калат дейт Сурмаш айым. Үй бүлөнүн түйшүгүн учурда эң улуу баласы Азамат тартууда. Ал ата-энеси жана 4 бир тууганын багуу үчүн оор жумуштарда иштегенге аргасыз. Анын болгон үмүтү атасы менен инисинин жакшы болуп кетүүсүндө. Бүтөрүмө бир эки ай калганда, бир ай калганда эки жан бирерде база өрдүм, бияка иштейм деп ата энеме жардам берем деп бияка келдим. Стройкаларда иштеп жүрдүм, майда чүйдө жумуштарга иштеп жүрүп, анан кайра бир жарым жыл ошо бияка келгенден кийин эле бир айдан кийин жана пласт терезеге кирдим. Пласт терезеде бир жарым жыл иштедим. Бир жарым жыл иштегенден кийин эле ошо атам дагы тинде болуп калды. Иним да мындай, анан койдуп атамдын ордуна кайра тазалыкка кирдим. Азыр тазалыкта иштейм. Ошо иним менен атамдын жакшы болуп кетишин деле тилейм. Ошо инимдин эки көзү көрүп жоктөсө, эшкегип чөйүп, ушу үйдө майда чүйдө туугандарыбыз менен ойноп, көчөгө чыгып, кичик балдар менен ойноп сүйлөсө дейм. Эми бул ачка экен, менин бабам айып кетчү болот. Сурагам жардам бергиз деп. Көзүнүн оорушу көрүп турса да, ушу салган көз болсо, мен өзүм деле көзүм бергенге даярмын. Ушул бир көзүм берсем дагы ушу балам үчүн кантип бербейм, ушу өзү көрүп эстеп кирип, мама мен могуну алып берчи десе, ушуга мен кубанат элем, аябай элем.